Ассаламу алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Туугандар, шашылыш түрдө мына ушул эки козу кочкор чыкты. Бойлору да жакшы, сын мүчөлөрү да аябай жакшы. Эсиңиздерде болсо, Өзбекстандан мындан бир ай мурун кочкорлорду чыгарган элек. Мына ушул кочкорлордун сын сыпаты дал ушул кочкорлордо бар, туугандар. Ал Өзбекстандагы кочкорлор бизге чыгышы кыйыныраак болуп, ала албай калганбыз. А бирок насип экен, мына ушул эки кочкор келип калды, туугандар. Каштан кочкордун бою 88-89, ал эми берки карасыныкы 85-86. Бул козу кочкорлор үчүн жакшы көрүнүш, туугандар. Эки тиш баралына келгенде, эки тиш, төрт тиштен өткөндө бул кочкорлор жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтөт. Кочкор бизден кочкор сурагандар, кочкор алат элек, козу кочкор, чоң кочкор алат элек деп көбүңүздөр кайрылдыңыздар, туугандар. Мына ушул эки кочкорду көрүңүздөр. Кимге жаккан болсо, ээсине чалып байланышыңыздар. Кочкорлор Кара Кулжада турат, Кара Кулжа районунун Ылай Тала айылында. Козу кочкорлордо эч кандай айып жок, туугандар. Болгону баасын келишип аласыздар. Баасын экөөнө 110 000 сурап жатыптыр. Каналга сөзсүз түрдө катталып, лайк, комментарий калтырыңыздар жана ээсинин номерине чалыңыздар, туугандар.